Ушул аппаратыбыз бул УЗИ аппараты өзү. Бул жаңы үлгүдөгү УЗИ аппараты. Ал Түштүк Кореяда чыгарылган. Анын өзгөчөлүгү анда жасалма интеллект бар. Ал акушерлик, онкология, гинекологияда колдонулат. Эң биринчиден болуп, 3D 4D технология бар да. Бул технология баягы кош бойлуктагы баланын бетин көрсө болот. Ал бетин көрүп, алдын ала кандайдыр бир ооруларды аныктаса болот да. Дал ушундай жабдуулар Med Expo Кыргызстан көргөзмөсүндө сунушталды. Анда заманбап медициналык жабдуулар, жаңы технологиялар жана акыркы жетишкендиктер бир жерге топтолду. Ошондой эле адистерге тажрыйба алмашууга жана кесиптик байланыштарды бекемдөөгө кеңири мүмкүнчүлүк түзүлдү. Калыбына келтирүү борбор ачалгыл деп атканбыз, ошого ылайыктуу медициналык оборудованиялар бар экен. Ошолор менен азыр биз кызматкерлер аркылуу дагы чогуу биргеликте чечип, анан кийин сатып алганга аракет кылабыз. Көргөзмө саламаттык сактоо тармагындагы эң ири аянтчалардын бири. Ал 3 күнгө созулат. Быйыл 20-нчы ирет өтүп жатат. Ага 10 өлкөдөн 90дон ашуун компания катышууда. Бул негизги максаты бул жерде бул аянтча жанагы медицинага жаңы жетишкиндикке киргизилген фармацевтика тармагында жана диагностика тармагындагы жетишкиндиктерди биздин керектөөчүлөргө жана адистерге жеткирүү болуп эсептелет. Иш-чаранын алкагында өтүп жаткан бизнес программада медициналык уюмдарды башкаруу, санариптештирүү жана инновацияларды киргизүү маселеси талкууланууда. Эксперттердин айтымында мындай көргөзмөлөр саламаттык сактоо системасын жаңылоого, медициналык кызматтардын сапатын жогорулатууга жана тармактагы эл аралык өнөктөштүктү бекемдөөгө өөлгү түзөт. Бермити Шункулова, Элдер Анарбеков, ЛТР, Бишкек.